Понедельник күнү эле биз ушул балдардын күнүн белгилеп, ушул балдарды коргоо күнүн белгилеп, баардыгыбыз балдарды куттуктап, ушул колубуздан келген мындай жардамыбызды берип, мээримибизди төккөн күн болчу. Бирок тилекке каршы ушул бүгүнкү күндө мага бир 13 жашар кыздын энеси кайрылды, ошондой эле адвокаты кайрылды. Баарыңыздар бул атты билесиз, бул абдан белгилүү соттордун бири, Эрни Сайбек уулу деген мырза бар. Анын артында көптөгөн скандалдар турат, бирок ага карабастан ушул 13 жашар кыздын мындай айтканда жашоосуна бүгүнкү күндө чоң таасир тийгизди деп ойлойм. Эмне үчүн? Анткени Бишкек паркта кичинекей кыз туалетке чыгып кетсе, ал жерден зордукталып кетти. Ушундай маселеде экспертизалар бар болгонуна карабастан бул баланы актап чыгарып коюшту. Мындай таптакыр болбош керек. Бул бир эле факт эмес экен ушул бала боюнча. Бул бала 22 жашта экен, 13 жашар кызды зордуктап кеткенди билип кой бергени бул кандай нерсеге жарашат? Бул таптакыр эле болбош керек мындай. Ушундай сотторду, чынын айтсам, ушунча нааразымын да ушул кишиге. Экспертизалар турса, анан ушул башка тилекке каршы ушул учур боюнча свидетелдер жок болду, бирок башка ушул адам башка кыздарды зордуктаган фактылар болду. Көрсө, кичинекей балдар үчүн лагерде иштеп келген экен бул бала. Ошол жерде иштеп, дагы башка кыздарды зордуктаган кездер болгон экен. Балким бир связьдары чоң, бирок ага карабастан бүгүнкү күнгө чейин эркиндикте жүрөт. Ушул чоң сураныч. Прокурорлор дагы кыздын укугун коргой албай, бүгүнкү күндө ушул сот, Верховный сотко кетти бул иш боюнча маселе. Менде чоң сураныч бар. Ушундай случайларды, мындай адамдар түрмөдө отуруш керек. Кичинекей кыздарды зордуктаган адамдар түрмөдө отуруш керек. Ошол жерден башы чыкпаш керек. Мындай болбош керек биздин өлкөбүздө. Балдарды коргойбуз деп ушундай Эрни Сайбек уулу адамга мен кайрылып кетет элем. Ар кандай учурлар болот, бирок сиздин деле кечиресиз уят деген бар болуш керек да. Эми экспертизалар турса, анан ушул кичинекей кыздын да тагдырын ойлош керек да. Ушунча нааразымын да ушул кишиге, чынын айтсам. Ушул ишти Верховный сотко барганда менде чоң сураныч, прокурорлорго дагы калыс карап бериңиздер. Болбош керек мындай биздин өлкөбүздө. Кичинекей кызды зордуктаган адам эркиндикте жүрбөш керек.